Мен Батырбекова Гүлшат, Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун филиалы Бишкек шаардык телефондук тармагынын тейлөөчү борборунда жооптуу адис болуп иштейм. Бишкек шаардык телефон тармагынын тейлөө борборунун иштөө убактысы дүйшөмбүдөн жума күнгө чейин саат 8ден 6га чейин иштешет, тынымы жок. Шемби күнү саат 8ден 4кө чейин иштешет. Дем алуу күн жекшемби күнү. Биздин тейлөө борборунда адистер келген кардарларга телефон жана интернет кызматтарын кабыл алышат. Биздин тейлөө борборубузда кардарларга алыска чалууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн жана ошондой эле телеграмма, факс кызматы иштейт.